Өткөн жылга салыштырмалуу быйыл кара алтынга болгон баа 1500 сомдон 2500 сомго чейин кымбаттады. Андыктан жарандарды өз учурунда көмүр менен камсыз кылуу максатында бүгүн облуста атайын штабтык жыйын болуп, район акимдердин биринчи орун басарларына 1-июлга чейин кара алтынды ташып келүү боюнча тендерге берүү тапшырмасы коюлду. Жөмөлүңүздөргө алыңыздар. Анан туура кыш келгенде от жагар малдан кийин бирөөнүн отопительный системасы иштебейт экен, бирөөнүн терезелери жарабайт экен деген маселе чыкпасын. Быйыл көмүр отунун кымбаты учурда Жамбыл облусунан келген кара жыра көмүрү тоннасы Маймак станциясында 6300 сомдон 6500 сомго чейин сатылып жатса, Талаш шаарында жеке ишкерлер тоннасын 7400 сомдон 7800 сомго чейин сатууда. Камсыздоо боюнча аракетти күчөтүү жагына ошо басым жасайлы деп ушундай иштер жүргүзүлдү. Бул жыл сайын эле аткарылуучу баягы системдүү иштер да. Учурдан пайдаланып бизде ошо Талас облусунун керектөөчүлүгүнө жарандарына ошо кайрыла кеткибиз келет. Азыр жайкы убак, жылуу убак кандай болбосун азыркы кезде баалар баягы аба ырайынын кескин муздашында же болбосо башкача айтканда күз-кыш мезгилдерине караганда азыр баалар жөөлүүрөөк болот. Азыртан баштап өз камыл газын эртерээк ойлонуп, эмтен ошо көмүр ташыган ишкерлер менен келишимдеги барып, ошо көмүрлөрдү ташып алуулары албетте эртеңки күнү мындай көптөгөн көйгөйлөрдөн алдын алат деген. Ушул жылдын 26 майынан тартып коңшу Казакстан өлкөсү импорттук көмүрлөргө чектөө киргизди. Учурда автоунаа менен чек арадан көмүр алып өтүүгө болбойт. Негизи Талас облусуна дээрлик коңшу өлкөнүн көмүрү ташылат. Быйыл чектөө эрте киргизилгендиктен кара алтындын баасы да кымбатташы мүмкүн. Андыктан карапайым калкты арзан көмүр отуну менен камсыз кылуу аракеттери эрте башталды. Социалдык объектилерге көмүрлөрдү алуунун тендерлерди жарыялап, ушу 15 сентябрга бүткөрчүк. Быйыл баягы шартка байланыштуу 1-июлга тендерлерди жарыялап бүтүп, көмүрлөрдү ташууну колго алып атабыз да. Себеби дегенде өзүңүздөргө белгилүү болгондо, биз мен жана айткан көмүрдүн 80-85%ын Казакстандан алчык. Быйылкы жылы 23 майдан баштап казактар автомобиль жол менен көмүр ташууну тыюу салып, только темир жол менен эле ташууга уруксат берип атат да. Ошон үчүн биз азыр эртерээк көмүрдү алып келип албасак, кышында бир аз кыйын болуп калышы мүмкүн. Облустагы социалдык объектилерди көмүр отуну менен камсыз кылуу үчүн 1-июлга чейин тапшырма берилди. Эми алдыдагы күз-кыш мезгилине даярдык боюнча штабтык жыйын ар 10 күн сайын өтүп турат. Бегайым Асымбаева, Бексултан Рахатбек уулу, Урмат Догдурбек уулу, Талаш шаары.